Рахмат, Венера Акылбековна. Азыр Айбек Тураталиевич аябай жакшы, ну, жакшы суроолорду көтөрүп атасыз да, ошол эле айлык маянасын, ошо кадрлардын жетишсиздиги тууралуу да. Анан Элдий Жолдубаевич, менде суроо болуп атат да мындай. Мынакей, азыр мага Каракол шаарындагы областной больницанын врачтары кайрылып атат да, айлык акысы жөнүндөчү. Өзүңүз билесиз да, бүгүнкү күндө врачтар канча сом зарплата алат экен, Эдил Жолдубаевич? Канча сом зарплата алышат врачтар колуна? Мен жооп берейинби? Өзү Аида Исатбековна, биз айттык, өтө аз алышат деп. Жок, ошо өтө аз болгондо айтсаңыз, суммарно канча сом алышат? Мына, менде колумда турган справка боюнча 22 000 сом. Туура айтып атасыз, 20 000 сом, 20 000ден 30 000ге чейин алышат да. Бул дагы ошо стажына Сиз мени карата текшерип да. атасызбы? 22 Мен сизди миң сом деп текшерген турат. жок, мен сизге суроо берип атам. Так. Улантып берейин. Мындайраак. Ординаторлордун зарплатасы канча экенин билесизби? Сиз жооп берсеңиз. Берейинби? Биз Эдил Жолдубаевич менен мен суроо берип атам. Жок, сиз сурооңуздун эмесин айтсаңыз, мен уже жооп бердим. Эдил Айбек Жолдубаевич, Туратович, менин өтө аз алышат. суроомдун мааниси ошол Бул болуп атат. туура Бүгүнкү эмес. күндө ординаторлордун зарплатасы канча сом экенин билесизби деп сурап атам. Бул туура эмес, өтө аз алышат, канча болсо Туура дагы. айтасыз. Ошо өтө аз болгондо канча, сиз үчүн аз деген канча бул? Менде бүт справкалар бар, сизде деле ошол Жок, справка түшүнүп бар. атам, сизде справка бар, менде деле бар, бирок ошо эл угуп атат да, биз эл үчүн айтып койсоңуз, ошо ординаторлордун айлык акысы бүгүнкү күндө канча Кайсы сом? райондо, кайсы Мына клиникада ар бир ординатор Иссык-Куйская башкача алат. область, айтып атам, Каракол шаарынын врачтары, ординаторлору кайрылып атат. Бүгүнкү күндө ошол тараптагы врачтардын, ординаторлордун зарплатасы канча сом деп мен сизден Өтө сурап атам. аз деп мен сизге жооп берип атам. Мен тактап кетсеңиз, ошо өтө аз деген, это, понимаете, слово «аз» — это такое растяжимое, и для каждого на понимание. Для вас это может быть 10 000 аз, а для кого-то это 2000 может быть. Поэтому озвучьте. Коллегалар, именно Каракол больницанын кайсы ординатору канча зарплатасы алат, бул справкасын Аида Исатбековна берип койгула. Мен айтып атам сизге, өтө аз. Мага берип кереги жок, байке, мен билемин буну канча экенин. Я просто хочу, чтобы вы озвучили, сколько это. Аида Я тогда Исатбековна, озвучу, если сиз билбесеңиз, Эдил Жолдубаевич, билип алыңыз, я озвучу. Можно я договорю, пожалуйста? Эдил Я Жолдубаевич, же говорю. кичине өзүңүздү кармаңыз, тартипти кармайлы баарыбыз бири бирибизге. Бүгүнкү күндө ординаторлор 5000ден 7000 сомго чейин алат экен. Эң көп алганы 9000 сом экен да. Мен бул эмне себептен бул маселени көтөрүп атам? Мына айтып атабыз азыр, нехватка кадров деп. Ординатор на сегодняшний день получает от 5000 до 9000 сом. Они в поисках работы, они в поисках, как быстрее уехать за границу. Как мы будем этот вопрос решать? Где есть потенциал? У нас 5000 сомов на руки не получает. Аида Исатбековна, не вводите это людей, общественность в заблуждение. Никто у нас 5000 сомов не получает. Ответьте. Эдил Жолдубаевич, сизге сөз бере элек. Тартипти кармалык, урматтуу чакырылгандар, урматтуу Медер Адышевич, сиз так жооп бериңизчи, барбы сизде маалымат? Ооба. Канча алып атат биздин ординаторлор? Базовый ставка 7040 сом, базовый ставкачы. А со всеми учетами, удержаниями айтпайсыңарбы, эми 5000 сом алып атат да, эмне эле? Ооба, 5000 сом алып атат. Анан эмне, анан жок деп атасыңар азыр анан? Жок, мен жок Мени калпычы кылып атасыңар. Жок, мен жок деген жокмун. Мен базовый ставканы айтып атам, 7040 сом, ошо удерживать. Базовая ставка, Эдил Жолдубаевич, дагы уксаңыз, мен сизге сурап атам. На руки сколько получает тогда, кыргызча, орусча айтайынчы анда. Я сказала, на руки получать на сегодняшний день от 5000 до 9000 сом. В чем проблема? В чем вы ко мне претензии Уважаемая Аида предъявляете? Исатбековна, Эдил Жолдубаевич, можно, пожалуйста, вам еще, Венера Калбековна, слово же еще не Вы же давали. не Мы, дали. наверное, не на базаре сидим, давайте не будем сейчас Вы же не только что вопрос доказывать, задали. кто что деп. Эдил Жолдубаевич, Я выключите вопрос еще пока вам не задавала. Микрофон выключите. Я просто подтверждаю то, что я говорила. Я говорю, на руки получат от 5000 до 9000 сом. И все. Вы мне сейчас претензии ставите, то, что это я неправильно говорю, что на сегодняшний нет такой зарплаты, как 5000 сом. Вот, пожалуйста, ваш замминистра сейчас это подтвердил. Можно И я все. отвечу? Давайте этот вопрос закроем, Венера Калбековна. Можно Я я не отвечу? хочу, чтобы вы комментировали. Я хочу ответить. Я не хочу, Вы чтобы мне вы сказали, я комментировали. хочу, я не, Я я не не позволю вам прошу. вводить в заблуждение. Ординатор — это не врач, вы знаете об этом? Вы знаете, что это студент Эдил еще? Жолдубаевич, мен туура түшүнүп атам. Это Туп туура айтып студент. атасыз, это студент. Он еще не получил врачебную Туп туура айтып специальность атасыз, и это подтверждение на студент. профессию. Бирок сиз уксаңыз, мени кыйкырбай эми. Бирок ошол эле студент азыр ординатор болуп, кийин деген бизге врач болуп келеби же азыр студенттердин баарын тең частный клиникага же болбосо чет өлкөгө кетирип коюп, каяктан биз врач табабыз? Мен тактоо иретинде да, Медер Адышевич, айтыңызчы, ординаторлор азыр иштеп атышат да, туурабы? Алар ошо келип окуусун да өтүп атат, параллельно ишин да алып барып атат. Ошондо алардын айлык маянасы 5000 сомбу? Ооба, Так айтып бериңизчи. Так айтып берейин мен. Клинический ординатор ошол жерде организацияларда вакансия болсо, ошол главврач укугу бар, штатка алышы мүмкүн. Бирок кабинет министри токтому менен ал маянасы 10% азыраак болот да врачтанчы. Ошондо клинический ординатор 10% аз болгондо 6300 ставкасы болот да базовыйчы. Ошо клинический ординатор ошо налоговый отчисление баары менен, социальный отчисление менен ошо 5000 болуп калат да клинический ординатор. А жаңы врач келип иштей турган врач, ошонун айлык маянасы канча болот? Жаңы врач келгенде базовый ставка 7040 сом болот. Бирок жаңы врач келгенде ушул жакта дежурствосу болот, 1,5 ставка болуп туруп, мына минимальный айтып кетейин мен, бул средний минимальный айтканда бизде 22-жылы 14 666 миң сом болду минимальный зарплата среднийчи. Бирок жаңы врач келгенде ал ошол эмеси жок болот, конечно, квалификационный категориясы, стажы. Жок, ал жагы түшүндүк, ал жак түшүндүк, ал жакта маселе жок. Өзүңүз азыр тактап берип атасыз. Эдил Жолдубаевич, сиз туура түшүнсөңүз, мен сиз менен урушайын деп келген жокмун. Мен болгону ошол бүгүнкү күндөгү ошо ординатор, 5000 сомго иштеп аткан ординатор келечектеги биздин доктур дарыгерлер болот. Ошолорду чет өлкөгө кетирбестиктен, ошолорду частный клиникаларга алдырбастыктан кандайдыр бир программа барбы оюңарда мындай? Ошогуну эле айтып атам. Мен сиз менен урушайын деп келген жокмун. Сиз кабыл алсаңыз, бул деген жумуш.